төрт вертолетубузду кайсы бир деди Африкадагы мамлекетке берип жиберүүгө аракет жасоо. Биринчиден, экинчиден андан түшө турган каражатты Кыргызстандын банкына котортпой, Дубайдагы бир белгисиз банкка котортууга аракет жасоо. Бул деген мамлекеттик чыкмачылык деп эсептейт. Бул түздөн түз эле мамлекетке карата жасалган чыккынчылык иш, кылмыш. Бул эми конституция боюнча деле мамлекетке карата чыккынчылык иш болсо ошол замат кылмыш иши козголуш керек. Мен жогоруда айтып өткөндөй, бул боюнча дагы бүгүнкү күнгө чейин укук коргоо тармактары унчукпай атат. Себеби биз өзүбүз экономикалык жактан өтө чабал мамлекетпиз. Бизге керек болсо ар бир биздин куралдуу күчтөрүбүздө ар бир танк, ар бир автомат, ар бир вертолет өтө баалуу. Аны биз аяп көздүн карагендей сактап урунушубуз керек. Биз Россия сыяктуу миңдеген вертолеттөр бар, анан эскирегин эми баланс деле эскирип калды, тияка берип бирок акчасын алып анан ошол жактан талкаланып жок болсун дей турган кудуретибиз жеткен мамлекет эмеспиз да биз. Ошондуктан мындай иш жасалбаш керек болчу. Тем более президенттин атынан жасалбаш керек болчу. Президент биринчи кезекте мамлекетине кам көрүш керек да. Мамлекеттин куралдуу күчтөрүнө кам көрүш керек. Мамлекетине кам көрүш керек. Андан барыбынан кийин башканы ойлош керек. Тилекке каршы андай болбой калды. Эми бул бир эле жакшы жери ал вертолеттердин барбай калганы. Эми ал барбай калганына биздин куралдуу күчтөрдүн ошол убактагы жетекчиси прокуратурага бере салыптыр да. Аскер прокуратурасына болгон эки эми ал дагы өзүн рисковать эткен экен. Себеби президенттин буйругун прокуратурага мыйзамдуу же мыйзамсызбы деп бериштин өзү дагы ошол убактагы жанагы Кудайбердиев беле ушул жигиттин эрдиги болуп эсептелет. Ал кызматынан колчу, үстүнөн кылмыш иши кош болгон экен Байкуштун. Бирок ошо төрт эле вертолетту сактап калыптыр. Анан кийин прокуратура болсо бул кылмыш мындай болбош керек дегенден кийин баары бир Атамбаев жалтайлап калса керек. Бул маалымат кандайдыр бир деңгээлде чыгып кетсе жаман болот деп бул билимиздер. Экинчиден, Россия тараптан дагы баягы биз силерге өзүңөргө жардам катары вертолет берип атсак, анан силер аны башкага берип акча тапкыңар бар уят да деген дагы маалымат түшүп, анан бергиси келсе Россия бизге бербейли, түз эле ошол өздөрү берип өздөрү акчасын албайт беле, анан ошондо токтоп калган. Бул иш тыгырызилденип коомчулукка жарыяланышы керек болчу. Анан эми ал дагы кыймылдабай жатат. Анан ушулардын баарын карап туруп менде бир ой кетет да. Биздин укук коргоо органдарында иштеген адамдарыбыз, сотторубуз, мына биз эгемендүүлүктү алган 27 жылдан бери саясатка тиешеси бар адамдар жөнүндө кылмыш болуп калса, саясий иштерге аралашкан кылмыш иштери болсо эле, жогору жактагы бир адамды президентти карап отурганга көнүп алышса керек да. Ошо президент эмне дейт экен? Отура бере элемиз. Президенттин аппаратынан бирөө болсо бирөө чалат да. Эмне кыймылдабай атасыңар деп чалат да, болбосо кыймылдабай бале болуп дагы башы ысырып кетпесин деген күбө бар. Себеби буга чейин 27 жыл бою чындыгында эле ошол жогору жакта отургандар, сот дагы, прокурор дагы, тергөөчү да өздөрү болуп эле баланчаны билесиңерби? Бир кылмыш ишин тапкыла дагы козгоп туруп камагыла. Анан канча жылга кесел десе, баланча жылга кесип салгыла деп жаман үйрөтүп салса керек да. Болбосо эми ушундай таң калыштуу окуялар болуп атат да. Маселен мына Текебаевди Россиядагы бир өзү деле ушундай бир аркасынан жаман чуулган иштерди ээрчитип жүргөн бир начар адам менден акча алган деп койсо эле, шак эле аны телевизордон канча жолу кайталап көргөзүп койгу, Текебаев чоң кылмыш кылып салыптыр. Бул деген баланчадан баланча миллион алып алыптыр. Далил жок, көрсөтмө жок, кайсы жерден кандай кылып берип аткандыгы жок. Алып барып камап кесип жиберишти туура. Бүгүнкү күндө мына тарых музейинде турат. Дети эски сарайлардан баягы бузганда чыгарып салган таяктарды алып келип, аны $600 деп аттыр, 600 эмес экен, 1200 евродон экен.
1200 евродон деп мындай коюп койгон, анда сыртын сыбап коюп туруп, арга жеринде мыктары бар экен, анын мыккан, каккан мыктары да суу салып туруп ошолор турат дейт ошо боюнча. Арга жеринде баягы сарайдан сууруп алганда калып калган мыктар. Ошону 1200 евродон деп тарых музейине коюп койсо, ошону көрүп туруп, бүгүн кылмыш иши эч кимге козголбойт. Эч кимди камаган жок ал тарых музейи боюнча. Эч ким мындай жазасын алып, боорекки киши экен, боорекки Кудай ырган алып келиптир. Бул сарайдан, эски сарайдагы Жамановдун таяктарын баарын алып келип бу жерге 1200 евродон деп сырдап туруп коюп коюптур деп эч ким айтпай.